Ассалому алейкум. Бүгүн 5-май 2025-жыл. Үндүктөрүмдү тартып коеюн видеого. Мынакей, буюрса, 2 күндөн кийин ачып башташ керек. 2 күндөн баштайт. 14 штук индюктун жумурткасы. Анан бир апта өткөндөн кийин дакан тооктордун жумурткасынан бир жетөөнү салып койгонбуз. Буюрса, ачы баштайт. Ушул тартып коеюн. Ачылгандан кийин дагы бир видео кылабыз. Азыр башка жакта дагы үндүктөр бар, алардан кошуп тартабыз. Мынакей, кийинки үндүгүбүз. Бул буюрса, бүгүн 5 болсо, 9дарында ачы баштайт. Бул үндүккө дагы жумуртка таппай, так, канча? 5 штук каздын жумурткасыны, анан бир 9 штук индюктун өзүнүн жумурткасыны, ошондо 14 жумуртка салган элек. Анан бул дагы бир апта өткөндөн кийин дагы бирөөдөн дакан тооктун жумурткасынан алдырып салып койдук. Буюрса, ушулар баары 9 күн, 9 күнү, майдын 9у ачыш керек. Буюрса, иншалла, ачса, дагы бир видео кылып тартып коебуз. Мына, жем суу алдында. Буюрса, наргы индюк жетиси, бул тогузу ачышы керек. Мына, бул жакта үчүнчү индюгубуз. Бул дагы күрк болуп жаткан. Наргылар эне индюк, а бул эми, бул болсо жөжө индюк, жатканына бир 3 күн болду да. Буга ошол өзүнүн жумурткасына бир 15ти салып койгонбуз. Буюрса, бул майдын аягыга ачып калат. Ошо майдын, так, канчалары, бир 29дарыга ачып калат го дейм. Ушул ушинтип тартып коелук.